Өсүмдүк майын сыгып жаткан бул станокту Баятов айылынын тургуну Талантбек Кажиев айылдаштары менен бирге эски темир тетиктерден кураштырып жасап чыккан. Алгач өздөрү айдаган чакан сафлордон май сыгып байкап көрүшкөн ишкерлер жыйынтыгы жакшы болуп, айылдын кампасында каралбай жаткан сафлорду сатып алып иштетип, ага кошумча өткөн жылы бул өсүмдүктүн жер аянтын кеңейтишкен. Иш башталгандан тарта 30 тоннадан ашык сафлорду иштетишкен. Жамурун иштеп токтоп калган станокту алып келип аны жазап астана өтөтүп жетпегендерин таап келип курап иштетип атабыз азыр. Бунун баарысы эле бүт колго жазылган, мунун ичи дагы колго жазылган жерлери бар. 4 килограммга 1 литрден берип атат. Анан элдин мактоосунда эле жакшы, даамы жок, жыты жок. Экономичный беркиге караганда. Саатына 30 килограмм сафлорду иштетүүгө кубаттуу бул станоктон 1 тонна чийкизаттан 230 литр өсүмдүк май өндүрүлөт. Алгач сыгылып, андан соң чыпкаланып, сатыкка таза май даярдалат. Андан аркан калдыктары малга тоют катары колдонулат. Майдын сапаты жакшы. Эч кандай химия жок. Бул биринчи эле кандай дейбиз эми черновой деп коебуз, ошондой биринчи тартылышы, мындан кийин фильтрацияга барат. Өзүнүн технологиясынын кичине толуктап келтирабыз. Анан мындай азыркы жарайт деген сапатында да ушул этаптар менен элге берүүгө жарайт деген этабында иштеп атабыз да. Чыпкалагандан кийинки мына ушул май чыгат да мына. Ушундан монтуп келип анан ушул май чыкты да мына могу сыгыр май. Учурда бул чакан өндүрүштөн чыккан продукцияга суроо талап жогору. Себеби майдын сапаты таза, табигый болгондуктан жергиликтүү тургундар кызыгып сатып алууда. Ошондой эле бул өндүрүштү колдоп, себе турган айдоо аянттарын кеңейтүүнү көздөп жатышат. Чыккан жөө эле мындай эч ким кандай кылып пайдаланышты билбей эле туруп калган. А муну элдерге жөн эле мындай эле көрсөтсөк элдер же алып өздөрү эле 1000 сомдон 5 литри 1000 сомдон өздөрү алып атат да. Сага мындай неме болсун силерге депчи. Мындай дагы иш алып барыла депчи. Өзүнөн өзү эле кетип атат. Жакшы эле болот экен. Айда эле болот экен жакшы эле. Өзүң таза продукция, өзүң өндүрүп, өзүң жеп атсаң жакшы эле да болот. Айыл тургундары өздөштүрүлбөй бош жаткан айдоо аянттарына да сафлор өсүмдүгүнүн өстүрүүнү жаздын келиши менен колго алганы жатышат. Аны менен катар сафлордон май бөлүп алуучу ишкананы чоңойтууну көздөшүүдө. Негизинен бул өсүмдүк суу жетпеген кайрак жерге өсө бергендиктен дыйкандарды көп деле түйшүккө салбайт. Эгер муну иштетүүгө облуста ишкана ачылса, кирешелүү булакка айланат эле дешет айыл чарбадистери. Өткөн жазда Нарын облусу боюнча 245 гектар жерге сафлор айдалса, анын 55 гектары Актала районунда өстүрүлгөн. Бул жылы аталган район сафлордун аянтын дагы 100 гектарга көбөйтүүнү пландады. Нуруз Абылаев, Нарын жаңылыктары, Актала району.